Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Эларалык валюта фондунун жана Дүйнөлүк банк тобунун жазгы жолугушууларынын алкагында Дүйнөлүк банк тобунун жетекчилиги менен бир катар жолугушууларды өткөрдү. Жолугушууда талкууланган бардык маселелердин лейтмотиви Кыргызстан менен Дүйнөлүк банктын ортосундагы стратегиялык мамилелерди мындан ары чыңдоо. Ошондой эле Камбарата биргесин жана Кытай-Кыргызстан-Өзбекстан темир жолу куруу боюнча Кыргызстан үчүн стратегиялык долбоорлорду ишке ашыруунун алкагында өз аракеттенүү болду. Мындан тышкары Дүйнөлүк банктын санариптик өнүктүрүү боюнча вице-президенти Кристин Ченвейцян менен болгон жолугушу. Анда делегация мүчөлөрүнө Камбарата биргесинин курулуш долбоорун жана башка энергетикалык долбоорлорду санариптик колдоо боюнча презентациялар көрсөтүлдү. Энергетика тармагында санариптик технологияларды колдонуу, ошондой эле Камбарата биргесинин куруу долбоорунун алкагында кызматташуунун деталдары Дүйнөлүк банктын инфраструктура боюнча аймактык директору Чарльз Корме менен талкууланды. Дүйнөлүк банктын туруктуу өнүктүрүү боюнча вице-президенти Юрген Фогеле менен жолугушууда республиканын туруктуу жана адилеттүү экономикалык өсүшүнө көмөк көрсөтүү маселелери талкууланды. Дүйнөлүк банк Кыргызстандын кайра жаралуучу энергиянын өндүрүшүн көбөйтүү жана атаандаштыкка жөндөмдүү жана жандуу экономиканы өнүктүрүү үчүн климаттык иш-аракеттерди жана реформаларды кеңейтүү боюнча амбициялуу максаттарын жогору баалайт.